аппаратта дагы тургузуп бастырабыз. Бул аппаратта держательдери бар. Мына грудной отделден, тизеден, аркасынан, эки жанынан кармалат. Туруп басканга мүмкүнчүлүктөр болот. Кудайга шүгүр, келгенибизде баспа келгенбиз. Bir butunu südüreйтилип, bir иштеген бутун өзү таштайт. Аппараттарга салганда чыдашың керек экен, жаның ооруйт экен да. Анан Азия реабилитационный центринин астына турам. Мындай инсульт алган, жол кырсына калган, ДСП болгон балдар дарыланат. Алда силерге үмүт шоласы өчкөн инсандарга үмүт нурун тамызган Азия реабилитационный центр менен тааныштырам. Бул жакта дагы Экзарта деп коет бул аппарат. Бул аппарат аябай жакшы аппарат. После инсульт, ДЦП балдарга, грыжаларга, артрит, полиартрит, многофункциональный аппарат. Аябай көп движенияларды жасаса болот бул аппаратта. Бул жакта массаж болот, точный лечебный массаж болот. Эгер көрөм десеңиздер, көрсөтсөк болобу? Ушундай массаж болот. Азыр бул пациентибиз тазобедренный суставды алмаштырып протез койдурган. Өзү Герхард деген Германиядан келген. Азыр бизде реабилитация алып жүрөт. Бизде мисал үчүн жанагындай после инсультта көп адамдар өтө муктаж экен да реабилитацияга. Кыргызстанда бизде реабилитация деген жок экен да, аз экен. Саналуу гана санда экен. Ошон үчүн көбүнчө реабилитация боюнча түшүнүк дагы жок экен бизде. Анан көп эле инсульт алгандан кийин үйдө эле барып жатып, суставтары катып, үйүндө эле жатып, көбү жанагындай после аварияда движениядан ограничение болуп калгандар үйүндө эле чирип жатышат экен да. Реабилитация кылсак, бул реабилитация деген кайра калыбына келтирүү деген да. Бул жерге после инсульт келип реабилитация кылганда аябай жакшы жылыштар болот. Өзү канчалык инсультту эрте алып, канчалык эрте баштаса, реабилитация ошончолук жылыштар жакшы болот. Утраченный функцияны кайра восстановить этиш үчүн инсульттар кыймылдаш керек, движение кылыш керек. После инсульт ишемический, геморрагический деп түрлөрү болот да. Ал инсульттан келгенден кийин бизге жанагындай ажалда көтөрүп келишет, 6 ай үйүндө жаткандар, вообще движение басып кеткендер бар, коляскада келип басып кеткендер бар. Өзү негизи инсульттар обязательно реабилитация кылыш керек. Инсульттун эң негизи келип чыгышы бул биринчиден гиподинамия деп коет, аз кыймылдуулуктан келип атат. Давление биринчи причинасы, биринчи давление. Андан кийин сахарный диабет, аз кыймылдуулук, туура эмес тамактануу, экологиянын бузулуусунан азыр инсульттар аябай көп болот. Биз Азия реабилитационный центрге былтырдан бери келебиз да. Байычем давление болуп, баш тамыры жарылып, анан операция кылдырып, тамырынан канды алдырып, ошодон кийин центрге келгенбиз, угуп калдык. Кудайга шүгүр, келгенибизде баспа келгенбиз. Bir butunu südüreйтилип, bir иштеген бутун өзү таштайт. Ошондо Кийинен бул жерде bir курс лечение алдык. Кудайга шүгүр, ошондо мен уже südürөбөй, таяк менен өзү басып калды да. Анан ошондон тартып эле постоянно 10 күн барабыз тияка. Барып, нервологтон 10 күн уколун алабыз, ийнесин алабыз, иглотерапиядан. Анан кайрып эле дагы bir 10 күн эс алып туруп, бул жакка келебиз, реабилитацияга келип. Кудайга шүгүр, результаты жакшы. Баспай келген байычем басып, өзү азыр таяк менен басат, кээде таяк таштап коюп да басат. инсульт болушуңузга эмне себеп болду деп ойлойсуз? давление кызым. Давлением көтөрүлүп ошондон болду. Башымда кан тамыр жарылган экен. Алгач баспай калганыңызда кандай сезимдер болду? Андайды Кудай эч кимге салбасын. Кудайым төшөккө жаткылык кылбасын. Өзүнө гана муктаж кылсын. Жаман сезимдер келет ар түрлүү. Кудай сактасын. Эч кимге каалабайм. Бирок Кудайым шифасын берет экен. Үмүт үзбөш керек экен да. Мүмкүн болушунча аракет кылыш керек экен. Жаныңдагы жакындарың жакшы сүйлөп, сен жакшы болосуң деген сайын көңүлүң көтөрүлүп, алдыга жылат экенсиң.
Анан ушундай жерлерге алып келип аппараттарга салганда чыдашың керек экен, жаның ооруйт экен да. Анан результат болот экен, Кудайга шүгүр. Шүгүр, ушунчалыгына шүгүр. Мына жердегилердин бардыгы мындай көңүлүңө карап, аябай жакшы мамиле кылышат да, врачтары деле, массаж кылган балдар деле. Мүмкүн болсо өзүң аракет кылгың келип калат да. Рахмат бирок. Рахмат, буларга да рахмат, кичинекейлик. Бирок келгиле, эгерде ушундай мага окшоп ооруган адамдар болсо, келип лечение кылгыла, эч качан коркпоштон алдыга аракет кылып, баягы эмне деп коет, сакайбаган дарт жок экен да өзүчө. Аракет кылыш керек экен. Негизи сиздердей жубайлар аз да, Кыргызстандачы аялы ооруса же жолдошу ооруса таштап кетет да. Мен азыр сиздерди көрүп суктандым, чынындачы. Жолдошубуз менен келип, дарыланып, лечение кылганданчы. Кудайым, Аллахым ушуну мага кошуп койгонуна шүгүр. Чексиз шүгүр. Мен жылгандан бери такыр жаныма жылбастан карап, алып келип, көтөрүп, ушундай жерлерге алып келип лечение алдырып атканына мен чалыма ыраазымын. 7-этаждан айнектен жыгылып түшкөн болчу. 7-этажданбы? 7-этаждан жыгылып, башынан травма алган. Башына эки тарабынан, дугуз тарабынан имплантовый кост койгон да. Анан ошонун кесепетинен мына сол колубуз менен сол бутубуз жакшы кыймыл аз да, мындай басыштар жакшы басат, бирок колу кармабайт эчтекени. Анан буту дагы бир аз аксап, кылтыңдап басат. Ошону мына 3 жыл болуп калды, лечение алып келип улантып атабыз. Анан алдын биз мамлекеттик боской жаткан элек, реабилитацияга жатсак, ал жерде анча аппараттар жок экен. Анан биз мына Азия реабилитацияны көрүп, интернеттен, Инстаграмдан көрүп калып, келип ушу алып атабыз лечениябызды. Кыйла өзгөрүү жакшы, колуна такыр эчтеке кармабайт эле. Азыр кичинекей нерселер уже кармап баштады. Уже көнүгүүлөрдү кылымдап да, анан жүгүрө албайт эле. Азыр кыйла жүгүрүп калды. Сиздер Москвадан жыгылгансыздар, а? Биз биринчи Москвада жыгылганбыз, 2020 сентябрда жыгылганбыз. Ошол жактан лечение алып келип атканбыз, улантыпчы. Ошол жакта алабыз. Бирок ал жакта деле алабыз. Ушундай аппараттар бар, бирок ал жакта мамлекетке жатсак, курс күнү аз да, бекер мамлекеттикке. Анан бул жердики эми курс лечениясы күнү көбүрөөк. Анан келген сайын ушу жака келип атпайбызбы? Ошо быйылкы дагы жайда келдик элек, мына жайда. Келер менен ушуга баштадык да. Эми аз 10 күн эс алып дагы баштайбыз, Кудай кааласа. Балам жөнөкөй эле оорубаган, баягы здоровый балдар деле ооруганда эне канча болот, а мындай балдар ооруганда еще тяжелее да. Өзү негизи мындай мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ата-энесине оңой эмес да негизичи. Анан кийин мындай шарт биздин балдарга сөзсүз керек да. Ушундай шарт бизге аябай керек болчу. Биз ушу ачылып калган аябай сүйүнүп отурабыз да. Не только маленькие, даже вот подростки да. Даже мына көрүп атасыңар го өзүңөр деле. Ушулар баягы мамлекеттин реабилитациясына барса, мындай реабилитация ала албайт да. Ну там вообще персонал другой, и пациентке отношения вообще башка мамлекеттики. А бул жерде все прекрасно. Что вот занятиялары, ЛФК, массаж, суставная гимнастика, бүт балдарга керек нерселер бар да. И то же самое инсульт алгандарга тоже мүмкүнчүлүк аябай жакшы. Инсульт алгандар сонун результаттарды алып чыгып кетет. Мындай ДЦП балдардыкы, конечно, жылыш постепенно. Реабилитация жолу менен. Бирок толук айып кетпейт, да? ДЦПда толук айыгып кетиши кыйын. Мисалы үчүн постоянно вообще баспаган балдар басканга жардам бериши мүмкүн. Анан толуккандуу жакшы болуп кетет деген гарантия жок. Бирок ар бир келген ДЦП бала улучшенияга кетет да, жакшы результаттарды алып. Баспай келгендер баскандар бар, отура албай келгендер отуруп калгандар бар, тамакты өзү жей албайт дегендер жеп калгандар бар. Ушундай ар кандай жакшы результаттарды алып кеткендер бар. Инсульттан кийин толук айыгып кетиши мүмкүнбү?
инсульттан кийин эгер инсульттун очаг поражениясына да карайт. Эгер обширный алган болсо инсультта, анда толук өзүнө 100% келет деген сөз жок да. Эгер обширностью азыраак болуп, очаг поражение азыраак болсо, инсульттар 98%ке чейин айыкканга гарантия бар да. Анан кийин мунун мисалы үчүн инсульт алгандан кийин канчалык тез реабилитация болсо, ошончолук кайра калыбына келүү мүмкүнчүлүгү бар да. Мисалы үчүн инсульт алгандан кийин эле башка чет мамлекеттерде 1,5 сааттан кийин реабилитацияны башташат. Бизде эми инсульттун түрү бар да, геморрагический болууна кыймылдабаш керек, канчадан башташ керек деген. Ошон үчүн врачтан келип консультация алып, анан реабилитация башташ керек да. Өзү негизи ишемический инсульт алганда канчалык эрте келип реабилитация кылса жакшы жылыштар болот. Өзү инсульттун 15 күнгө чейин өтө тездик, анан 1 айга чейин дагы тездик, 3 айга чейин дагы тез восстановление болот, 6 айга чейин дагы акырыныраак болуп калат. 1 жылдан кийин акырындык жылыш, кыймыл аракетке келиш өтө кыйын болуп калат да. Инсульт алган адам сразу туруп кетсе, нерв тамырлары жабыркайбы? Жок, анын кандай инсульт алган ошого көрүш керек. Микроинсульт деп коет, ишемический деп коет. Ошону карап туруп, анан көрүп туруп айтабыз ошого. Бул жакта такыр төшөккө байлангандар барбы? Бар. Мисалы үчүн мойнунан сынып келгендер, колун мойнунан башынан өйдөсү гана иштейт. Бул жактары полный парез, тетраплегия, тетрапарез деп коет. Ошондо вообще движениядан ограничение болуп, кыймылдабай түшүктө жаткандар бар. Аларды дагы реабилитация кылабыз. Өзү электронный кыймылдата турган аппараттар бар. Жана көрсөтүп кеттим го, вертикализатор деп тургузуп коебуз. Мына аппаратта дагы тургузуп бастырабыз. Бул аппаратта держателдери бар. Мына грудной отделден, тизеден, аркасынан, эки жанынан кармалат. Туруп басканга мүмкүнчүлүктөр болот.